Ассаламу алейкум, урмат достор. Бұл видео азыр түнгі саат 4-те тартылады. Бұл бүгін 1 октябрь, 10 ай 2022 жыл. Достор, бұл видео жаңа айла маға келіп түшті, 1-2 саат бұрда. Көп көйлендім, сіздерге көрсетпесем, көрсетпесем, бірок көре тұрған видео. Кім қырғызмын деген адам бұл видеоға өз ойларды қалтырып, өз пікірлерді қалтырғыла. Лайктан басқыла достор, анан каналга аттанып койгула, акыркы маалыматтар эмне болот, кандай жаңылыктар болот. Ошол маалыматтар бул каналдан чыгып турат. Каналга аттанып достор, бирок бул видеонун аягына чейин көргүлө, анан өз оюңарды калтыргыла достор. Как это не хочу, мы опаздываем. Деньги брали, что ли? Деньги брали? Не, а что мы тогда вас ждем, скажите, пожалуйста. Полчаса. Я говорю, я не видела, что вы... Когда вам звонили, вы трубку не брали, не сказали. Я брала, я брала, с вами разговаривала. Вы со мной вообще... Не, подождите, вы со мной... Почему не писали вы сами? Я не хочу. А что, я должен... Это моя права. Что ли? Дура или что? Это моя права. Дура? Это моя права. Ну это ваше право, подождите. Не надо мне позвать. Кто? Мы сейчас кстати, будем жаловаться на вас. Пиши, пожалуйста. Мы будем писать. Будем писать. Дура, ты просто нацистка и все. Да. Какая разница? Где написано, что я нацистка? Вот, вот. Я не хочу. Эй, сейчас ты же сама сказала, чеченцев не хотим нацистка. Ну ты не хочешь, пиши, что я не хочу. Ты же себе. Ты что мне закон толкаешь? Это вы сами ты же сама сказал, мы когда сели. Когда сегодня ты скажи, что я таджиков не везу. Вот так я надо сказать. Или надо позвонить и сказать. Я по-человечески это сказала. Что по-человечески? Мы полчаса ждем. Это моя право. Ну почему это тогда я вас? Что твоя право? Таджикор, она им барвега. Кого я хочу? Кого хочу? Я пошла. Мне не надо. Вот таких послали. Дура, мына урматтуу достор, бул видеону өзүңөр көрдүңөр. Бул жерде открыто мына мындай спокойно түшүндүрүп бергенде бул тажиктер бизге биздин кыргыз эжебизге заказ кылган. Ал эже телефон чалып түшүндүргөн. Ондай болгондай мен силерди алып бара албаймын деп түшүндүргөн. Булар болсо ал эжени провокация кылып бул жерде в итоге эже келген бул жерге келип булар менен айтылат. Булар эми булар уже баягы горячий жерин тартып атат да. Булар уже баягы узкий глаз тиги моундай анан деп дура деп сүйлөп атат да. Бул жерде бир сөгүнүп атат. Еще бул жерде баягы аял кишини ушунчалык мындай өздөрүнүн төмөн экендигин көрсөтүп атат да бул жердечи. Ошентсе дагы туугандар, мынакей эртең айтпагыла что силер баштадыңар, анан бул болду. Мынакей тажиктер, мына көрсөңөр, мына туугандар тажиктер болот. Бул нерсени көргүлө, өзүңөрдүн адамыңар кылып атат бул нерсени. Анан политика кылып аткан жок, башка кылып аткан жок, обычный адам кылып атат бул жерде. Обычный рабочий адам. Бул жерде ошол кыргыз эженин дагы укугу бир, тиги тажиктин дагы укугу бир да бул жердечи. Мына айтпаган сөздөрдү айткым келет мына бул жердечи. Мына адам бул жерде любой кыргыз бул нерсени көрүп каны кайнайт. Эгер ушул эле нерсе тажиктер менен болгондо тажиктер көрүп алып булардын дагы каны кайнамак. Булар ушунчалык өзүнүн төмөн экендигин бул жерде көрсөтүп атат. Анан билбейм, айта турган сөз жок достор. Ошо оюңарды комментарийге калтыргыла достор. Бардыгыңыздар өзүңөргө сак болуңуздар. Алдын ала чыгып анан мен силерди урушуп кетиңиздер, андай кылыңыздар деген жерим жок. Тогондор эч кимиңиздерди эч кандай бир согушка же урушка чакырып аткан жерим жок. Мындай нерселерден сак бололу, мындай биримдикте бололу достор. Биримдикте бололу. Эгер ушундай нерсе боло турган болсо биримдикте бололу достор. Кыргыздар эч качан жалгыз калбайт. Кыргыз эже менен азыр байланышкан баардык эмелерин кылып атабыз. Такта пул маалыматта чыгарабыз достор. Ошол бирок азыр саат 4-5 болуп калды уже. Ошол достор, бул видеону азыр чыгарабыз. Ошол бул видеону көргөн болсоңуз, видеого лайк басып, лайк бассаңыз, что ошол көбүрөөк адам көргөнгө себепчи.